Ынтымак командасынын алмаш кыз канча жылдан берки оюнчусу Жоки Орозбаев жана ошондой эле буга чейин Ынтымак командасынын капитаны болуп келген. Быйыл, тилекке каршы, 2026-жылы оюн талаасына чыкпай калды. Чыкпай калса дагы, агабыз баягы жан дүйнөсүндөгү күйүү, жоопкерчилик кое бербей, ушул жерде балдардын жанында жүргөн экен. Себеп дегенде, Жоке агабыз травма алып калган, жаракат. Ошол туурасында, Жокеке, эмне болуп жаракат алып калдыңыз? И биз энди Талас областында тойлор бар да, тойлордо улак чаап жүрүп, бир оюндан травма алып калдык, тилекке каршы, умрадан келгенден кийин. Сынык болдубу? Ооба, сынык. Кайсыл жериңиз? Как шыйрак. Буттан, э? Ооба, буюрса. Жакшыбы азыр? Жакшы, кудай буюрса. Энди азыр акырын акырын аралаша баштадык улакка. Ынтымак командасында оюн көрсөткөнүңүзгө канча жыл болду? Эми мен Ынтымакка оюн көргөзгөнүмө 2007 Алкан Ата деген команда менен бир эле жолу келгем. А ошондон кийин эле Ынтымак командасы менен келатам. Талас областы бир ортодо 2-3 жыл Кабылан командасына кеттим, анан кайра эле Ынтымак командасына. Баш аягы бир 20 жыл болуп калды. Чоң лигада же болбосо жогорку лигада жүргөнүңүзгө 20 жыл болуптур. 20 Э? жыл болду, ооба. Оюн талаасында жүргөнүңүзгө. Ооба, кудай буюрса. 86-жылкысыз. 86. Мынакей, Кыргызстандагы жогорку лигада жүргөн эң аксакал, баягы жаш балдардан кем калбаган, мыкты жыйынтык результат көргөзгөн Жоке агабыз. Ага, Ысык Көлгө Ынтымак командасынан тышкары дагы ушул Талас районунан дагы команда алып келдиңиздер окшойт, э? И кудай буюрса, мурдагы Алтын Альянс командасы келип жүрчү эмес беле, ошонун жетекчилери өзгөрүп, анан сунуштап, бир команда алып барбайлыкпы дегендей, Талас Алтын Альянс болуп келгенбиз. Талас району эмес, Талас областы менен эле балдардын баары бар. Талас облусунда, э? Ооба, ушу Ынтымактан кийинки эле состав, кудай буюрса, алар командада, вышкада. Сиз ал жакта машыктыруучу болуп атасыз. Ооба, аякта да тренермин. Бул жакта деле. Биякта да. Ынтымакта деле кое бербей жатат. И кел, кызмат кылып кой дейт. Энди кызмат кылып коелу дейт, колдон келип турган кызматты. Себеп дегенде, дайыма жүрүп, сиз деле сборду дагы, ушундай ар бир турнирди да сагындыңыз да туурабы? Ооба, энди берге келип, балдар менен аралашып, бир ай сонун убакыттар өтөт да. А үй жака баргандан кийин кадимкидей биякты балдарды да сагынып каласың. Анан кийин келип балдар менен жүргөн жакшы го негизи сборго. Сбор кандай өтүп атат? Сбор, кудайга шүгүр, буюрса, жакшы болуп атат. Толук кандуу. Толук кандуу, ооба. Алтын Альянс келдиби? Ооба, буга чейин Таласта өткөнбүз, анан кийин бияка келип жүрдүк. Алтын Альянс деле Таласта өттү, анан кийин 3-4 күн болуп калды, биякта жүрүп атат азыр. Жакшы. Дайындыктар жакшы, кудай буюрса. Ийгилик. Рахмат. Эртерээк сакайып кетиңиз, жакшы болуп кетиңиз. Рахмат. Кудайым буюрса, мынакей, саналуу күндөр калды ушул Нооруз турниринин, чемпионатынын башталышы. Кудайым буюрса, бул турнир бөөдө кырсыксыз жакшы оюн болот деген чоң үмүт менен бүтүндөй кыргыз элибиз күтүп атат. Рахмат, буюрса. Ден соолук сизге. Рахмат.